Окуучум, билим ал, кылым менен алга бар дейт. Биздин сыймыгыбыз. Жакшы окуп, жакшы жүрүшүм — элиме кошкон үлүшүм дейт. Биздин мектептин сыймыктары дейт бул жакта. Касымбекова Айдынайдын ийгиликтери экен бул жакта. Былтыркы окуу жылында эң жогорку, жалпы республикалык тестте эң жогорку көрсөткүч көрсөткөн окуучу. Андан тышкары биология сабагынан олимпиададан областтык турдан орунга ээлешкен, республикага чыгып келген биздин мектептин сыймыктуу окуучусу экен. Андан тышкары мынакей бул жакта Ислам Сейитбек атындагы орто мектебинин эң алдыңкы окуучулары. Көбүнчө кыздар экен бул жакта жакшы окугандар. Айнектики чагылышып калат экен, бирок ошондо деле көрсөткөнгө аракет кылайын. Биздин мыкты окуучулар, ушулар арасында келечектеги президенттер, министрлер деп айталы, өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошо турган биздин келечек муундар, Акыян айылынын сыймыктуу окуучулары экен. Андан тышкары мынакей Манас ата урпактар мээримдиги уюмунун лидерлери дейт. Рыспаев Ибрагим дейт, Рамазанов Сыргабай тартип министри дейт, Рыспаев Ибрагим президент дейт, тартип министри экен, бул жакта аты жазылып калыптыр. Асылбекова Айсулуу дейт, билим министри, тазалык министри Султанова Дилназ дейт, тазалык министри Тайкулова Мырзакыз, Жээнбекова Алина билим министри дейт, Кадырбаева Айдай заматчылык басма сөз министри дейт, бул жакта Акбарова Айназик маданият министри, Аязбекова Асыл маданият министри, Мамбетова Нагима басма сөз министри дейт, Жапаров Кубаныч дене тарбия министри, Абуталипов Тынчтык дене тарбия министри, Ызаков Алмамбет дене тарбия министри, Эрнисов Абдырахим дене тарбия министри дейт. Мынакей ушундай биздин мектептин мыкты лидер окуучулары экен. Андан тышкары мынакей сыймыктуу окуучулары, бул жакта мектептин ийгиликтери экен. Ошол, достор, окуучум, билим ал, кылым менен алга бар дейт. Биз да кичинекей кезибизде ушундай ушул жерге сүрөтүбүз чапталсын деп аябай аракет кылчу эле. Бул нерсе да окуучуларга мотивация берет.